Дары-дармек каражаттарынын электрондук базасына алгач эле наркотикалык психотроптук заттар киргизилген. Себеби булардын көзөмөлгө алынышы контрафакттык дары-дармектер менен күрөшүүгө жардам берет. Можно посмотреть, есть также в аптеке на рыне 19 коробок, например, да? Бүгүнкү күндө базага 120 дары-дармек киргизилип, санды жогорулатуу иштери уланууда. Система бул срок годности текшерет. Например, аптекада же башка жакта системадан өткөзгөндө система срок годности текшерип, эгер срок өтүп калса, система сата албайт. Блок коюлат. Ошондой эле баалары чектелген баадан жогору болсо, система да блок коюп сата албайт. Ошон үчүн биз бул система аркылуу бааларды контролго алабыз. Электрондук базада ар бир дарыканалардагы дары-дармектин кайсы убакта, канча сомго сатылганы тууралуу маалымат көрсөтүлөт. Ага бардык өндүрүүчүлөр, колдонуучулар катталган. Бул жаңы система кирди, единая база данных деп. Ар бир дары-дармекти биз деген сканировать этип, ошону полностью отделенияларга мынакей сканер менен сканировать этип отпускать этебиз. Ошондой эле жарандар үчүн да дары-дармек тиркемеси бар. Анда таңгактагы QR-код аркылуу дары тууралуу маалымат алууга болот. Эгерде мобилдик тиркемеден эч кандай маалымат чыкпаса, анда бул дарылар талапка жооп бербей тургандыгынан кабар берет. Жарандар үчүн тиркеме бар. Play Market'тен жүктөп алсаңыздар болот, дары-дармек аты. Ошол тиркеме менен дарылардын сыртында QR-коду бар болсо, эгер азырынча коду бар дарылар аз болот, анткени токтом 4-март күнү күчкө кирди. Андан бери биз этап-этап кылып бөлдүк. Бардыгын чектөө киргизилсе, дары жок болуп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан этап-этап менен киргизилди. Ноябрда бир 60-70%на коду жок киргенге чектөө коюлду. Электрондук база 3 этапта ишке ашууда. Биринчисинде базага наркотикалык психотроптук заттар киргизилсе, экинчиде оорукана, дарыканалар каттоого турушкан. Ал эми бүгүнкү күндө 3-чү этап ишке ашууда. Анда дары-дармек, бейтап тууралуу маалыматтар чыгат. 3-чү этап бул электрондук рецепт. Азыр 2-чү этапта биз ооруканаларды, аптекаларды, фарм компанияларды киргиздик. Кайсы кандай дары, канча санда дары кимде барды биле алабыз. 3-чү этапта бул электрондук рецептте биз кайсы дары кайсы бейтапка жазылганын биле алабыз. Азыр боюнча электрондук рецепт бул ишке кире элек. Азыр бул электрондук рецепт проекти биз мындай нормативный правовой акттарды даярдап жатабыз. Бул буюрса 1 жылдын ичинде ишине кириш керек. Бул система өлкөдөгү дары-дармек каражаттарын ташып жеткирүүчүлөрдү өндүрүп чыгаруудан тартып керектөөгө, импорттоого чейин ар бир таңгакты көзөмөлгө алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Негизгиси, жашоого эң керектүү делген дары-дармектерге деген баа өз баасынан жогору болушу мүмкүн эмес. Айдай Ташыбекова, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.